Азыркы биз жүргүзүп жаткан реформалардын түпкү максаты экономиканы өнүктүрүү. Экономиканы өнүктүрүүдө бизнестин орду абдан чоң. Муну силер жакшы билесиңер, жакшы түшүнөсүңөр. Ошондуктан бизнести коргоо маселелери прокуратура органдан артыкчылыктуу багыты болуп кала берет. Жеке ишкердиктин субъекттерине болуп жаткан текшерүүлөрдүн мыйзамдуулугуна прокуратуранын көзөмөлү күчөтүлүшү зарыл. Негиз текшерүүлөргө бөгөт коюшубуз керек. Укук коргоочу жана контролдоочу органдардын жеке ишкерликтик негизсиз жана мыйзамсыз текшерүүлөрүнө жол бербей, мыйзам бузган кызмат адамдарга карата аяосуз чараларды көрүү талап кылынат. Коррупцияга каршы күрөшүү дайым актуал жана приоритеттүү багыттардын бири болот. Жаңы укуктук шарттарда да башкы прокуратура коррупцияга каршы күрөштүн улуттук координатору бойдон калат. Коррупцияга каршы жүргүзүп жаткан иш аракеттердин бааланышы башкы прокуратуранын гана эмес, аймактарда жүрүп жаткан иш аракеттерин да камтыш керек. Ошондуктан ар бир прокурордун ишин баалоодо ал жетектеген аймактан түшүп жаткан арыздаттануларды эске алып, башкы прокуратура тарабынан тийиштүү жыйынтыктарды чыгарып туруу абдан зарыл. Реформанын алкагында прокуратуранын жазалоочу эмес, укук коргоочу функциялары биринчи планга чыгышы зарыл. Жарандык укугун коргоо прокуратуранын түздөн түз милдети. Мына азыр кээде мен таң калам да. Мына өкмөттүн эмес уюмдар сырттан грант алып, биздин жарандан укугун коргоп атат. Ошону таап чыгып атышат. Жер-жерден алып чыгып атышат. Мына соцсеттерге чыгарып атышат, массалык караттарга берип атышат. Кээде жөнөкөй нерсе. Ошону мамлекеттик бийлик чече турган маселелер. Ошону алып чыгып, сырттан грант алып, ар кандай саясатка байланыштырып атышат. Мына ушундайларды азайтыш, жарандык укугун коргош, бул прокуратура органдарынын бул негизги милдеттери. Буга да көңүл буруш керек.